Алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Анкей, бүгүн Жалал Абад, Нокен, Коминтерн айылынын ылдый жагындагы айылдардан мына ушул сиздер көрүп турган көк улагы тамай чабылып, салынып, сыналып, керек болсо далилдери менен баардыгын кошуп, геляларын кошуп чыгарабыз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып турабыз. Анда эмесе, аке, эки ооз маалыматын баштай берели. Сапар Палбан атты бастырып, жылоосун көрсөтүп, эки жакка бастыра берсин, аке. Аке, сизге каяктан келген, кандай болгон, аттын кыял жоруктарын, боюн, жашын кылып, бир четтен маалыматын берели, аке. Аттын жашы 4 асы. Бою 1,60тын, 1,60 калча ала берсин, 1,60тын үстүраагы. Ушул айгырын билбейм. Анысы белгисизирээк. Айгыр койгон эмессиз, э? Мен койгон эмесмин да, андан мурун коюлган болушу мүмкүн. Анан гелеси өтө күчтүү. Любой жыйынга алып барып салып берип, сынап алса болот. Аке, азыр ушул учурда салынып турган ат, аке, э? Салынып. Жакында эле Кең Колго барып, салынып, ортодо көрүнүп келген ат да бул. Ооба. 10та ат болсо, бир ат бир ушу болду ошо гелянын ортосунда. Окей. Чыйрак ат келе. Жетилеп караганга, аке, такага туруштары? Жоош, баардыгына жоош. Кайт. Жаш бала деле карайбы, жаш бала деле мине берет. Кыял жорук жок мындай. Чын башка адам булгап неме кылбайт. Любой жыйынга алып барып салып көрүп алсын. Сапар Палбан кичине атты жылоолоп, оң сол буруп тегелетип коеюн. Аке, улактарын кошуп коебуз, а? Ооба, гела. Гелянын ортосунда турган жерлерин, а? Баарын кошобуз. Окей. Жанар. Аке, мындай кайманаты барбы, жокпу мунун? Анан ат деле койбодук го. Көк ат деп эле, э? Көк ат деле койдук. Көк кашка. Аке, көбүнчө ушу Сапар Палбан өзү чабат да муну. Өзү чабат. Мына Айбелек тубам ошо салгандар бар. Айбелек Палбан, а? Жалаң эле текке булакка салып, мындай текке булакка неме кылбадык буну. Кыйнабадык. Мынакей, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык. Эгер ат жаккан болсо, эсине чалып, байланышып, соодалашып, атты көрүп алсаңыздар болот. Дал ушул убакыттарда бул ат токтогон ат эмес. Алып барып дагы бастырып, улактар болсо, алып барып чабып көрүп, салып көрүп алсаңар боло берет. Аке, азыркы учурда курукта да бул, а? Курукта, жазгын курукта турду. Кул казык. Азыр даяр эле, Окей. любой булакка салса. Любой улакка алып барып салса болот. Ушундай даяр ат издегендер болсо, атты көрүп алсаңыздар болот. Мынакей, чыйрак, алды аркасы кенен, көкүрөк баштуу. Мен атты дагы бир жолу жакындан чатка аяктарын. Аттын буту колу таза, ден соолугу, жебиши жакшы, а? Таптаза. Жоош тешиги. Аттын көкүрөктөрү, буту колу таза мынакей. Болду, базарыңарды берсин, аке, жакшы сатып алгыла. Эгер биз себеп болуп, ат кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, алып барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан алып барсын жаным. Баасы канча, аке? Баасын 450. Баасы 450 000 сом, туугандар. Окей. Любой жыйынга алып барып салып көрүп алсын. Гарантиясы менен, аке, буяга. Улагына жооп беребиз, туугандар. Беребиз булакка. Барып салып көрүп, чабып көрүп алсаңыздар болот.